Улуттук банктын рубльдин сомго карата расмий наркын кросс курс сыкмасы менен аныктоосу ички валюталык рынокто четелдик валюта курсунун жасалма жол менен жогорулашын алдын алуу максатында чыккан чечим. Сом менен доллардын гана курсу баягы түзмө-түз белгиленет биздин баягы валюта рыногундагы болгон келишимдердин негизинде. А башка валюталардын курсу баягы доллар аркылуу кросс курс аркылуу белгиленет да. Түзмө-түз болбойт. Ошондуктан кандайдыр бир баягы өзгөрүүлөр мында курсту белгилөөдө болгон өзгөрүү бул баягы маалыматты алуучу жагдай. Азыр Рейтер Блумбергтин күнүмдүк саат 15:00 чейин болгон орточо курсу ошол мал негиз катары алынат да. Буга чейин сом менен рубльдин курсу Москва банктар аралык валюта биржасындагы баалардын негизинде аныкталчу. Улуттук банктын өзгөртүлгөн токтомунда аталган пункт күчүн жоготту. Экономисттер башкы каржы мекемесинен бул кадамын кубаттап жатышат. Эми бул ыкмалардын бири, эми баягы түз кросс курс деген ошо рубль аркылуу соода алкагын түзүп кармап калыш үчүн аракетин көрүп атышат. Анан эми бул канчалык натыйжалуу болот деген эми баягы убакыт көрсөтөт. Бирок бир гана улуттук банктан колунан келбейт. Азыркы кезде жаңы жумуш орундарын түзүш керек, инвестиция тартыш керек, өндүрүштү өнүктүрүш керек, экспортту өнүктүрүш керек. Эл аралык кырдаалдын таасири түздөн-түз валюта рыногуна тийүүдө. Доллардын улам жогорулап жатышы башка мамлекеттерде да байкалууда. Коңшу Казакстанда доллар жетишсиз болуп жатканын жергиликтүү ЖМКлар жазып чыгышты. Казакстандын улуттук банкы рубльдин кунунун түшүүсү теңгеге да кедергисин тийгизип жатканын белгиледи. Казактын теңгеси деле биздикинде кармалып турат, 105 теңгеде кармалып турат. Таджикстандыкы, Өзбекстандыкы деле биздин долларга болгон курсту ошондой эле кармалып турушат. Эгерде мындай алып сатуу ушундай деңгээлде кармабай турган болсо, биздин улуттук банктын кармап турган баягы резерв деп коет, валюталык жана алтын резерви көп чыгып кетиши мүмкүн да. Ошол себептен бул глажевый фактор катары абдан профессионалдуу, сапаттуу биздин улуттук банктын банкерлери иштеп жатышат. Улуттук банк валюта базарындагы олку-солку абалды жөнгө салуу үчүн жана чет элдик валютанын тартыштыгын алдын алуу максатында долларды сыртка чыгарууга убактылуу чектөө киргизген. Бул коммерциялык банктарга акча алмаштыруучу жайларга микрофинансылык, микрокредиттик компанияларга таандык. Айпери Самат кызы, Эсентура Быкеев, Бекжан Токтосунов, Фалато 24.